kutulmagan yerden sülüp qalatam hazır. Ayoy tolqunayatam, sürdüp atam. Mınakı gün ısık, gün ısıktığına qarabay uşunça el gelip bir muştunday birigip bizdin sportmenlerge, bizdin bütkül kırgız eline ötö çoң dem güç berip atasıñar. Mınakı bul olimpiadada biz üçün jıyıntıkталды. Kümüş medal menen 2 gümüş, 1 kol. Men oylayım bun menen bizdin artıbızda çoң çoң jaştar, çoң çoң мотивация алып жаштарга bir çoң bir dem güç болду деп ойлойм. Bizdin artıbızdan өсүп келаткан ар bir жаштарга, ар bir спортсмендерге, ар bir окуучуларга калбайм ошол Кыргызстандын bir бурчун сүйрөгөн инсандардан болгон ан силердин колдооңорду биз Токиодон алыстан болсо да сезип отурдук. Бул жерде силер биригип, бир муштундай биригип турганыңар эч бир мамлекетте жок мындай бириккен эл. Биздин мамлекетти көрө алып бүткүл дүйнө жүзү сыймыктанды. Токиодон баарына мактанып аттык биз. Мынакей биздин күрөштү Ала Тоо аянтчасына чыгып ушунча эл көрдү деп. Тилекке каршы мен ошол күнү силердин үмүтүңөрдү актап финалды уталган жокмун. Бирок ошол күнү Айсулу Эжебиз финалга чыкты. Биринчи күн ушул жерде элчи болгонда. Мээрим 3-чү орунду алды. Ошондо мен аябай сүйүндүм. Анткени мен утулдум, мен утулуп силерге жакшы эмоция тартуулап албай калдым. Бирок канча да ушул Айсулу Эжебиз менен Мээрим силердин келгениңерди актап жакшы эмоция тартуулап берди деп ойлойм. Ан олимпиадага даярданганга чейин бир ырсаптарды угуп калып аябай ошол ырсаптар менен жашап калгам чынын айтсам. Милан Самойлоо байкебиздин 4 сапырын айта кетейин. Жер карабай желкени түздөгүлө, биримдиктин билегин күчтөгүлө, тагдырыңды өзүңдүн колуңа алып сырттан келген жардамды күтпөгүлө деп Мирлан Самойлоо байкебиз жакшы нерселерди айтып кеткен. Турпагыңа белгиңди чийип кыргыз, тууңду көтөр ар дайым бийик кыргыз, төркөйлөргө чөгөлөп тизе бүкпөй, түндүгүңдүн алдына бирик кыргыз. Çok rahmat, terek tazim etmek için sizlere. Rahmat.